Бир добуштан биз тарап кетели деген сөз көп нерседен кабар берет. Сыймыктанып жатышпайбы азыр, биз тарыхта мындай болгон эмес, биз өзүбүз өз чечимибиз менен тарап кеттик депчи? Эми тарыхты жөн эле коюшса болмок. Тарых ар бир окуяны накта баасын тарых өзү берет, ага шашпаш керек. Тарыхта калабыз, тарыхта башка иштери боюнча калышы толук ыктымал. Кайсыл иштер боюнча? Эми көптөгөн иштер болду. Бул Жогорку Кеңештин аткара турган иштери аябай көп болду, аткарган иштери көп болду. Ошондуктан тарых алдында баа сөзсүз түрдө берилет, берилбей койбойт. Эң мыкты бааны тарых берип келген, тарых берет, ар бир нерсени өзүнүн ордуна коет. Өз каалоосу менен эле таркабай, таркатылгандай сезим калтырды да менде. Бул боюнча кандай ойдосуз? Биздин элибизде керемет сөз бар го, жанакы чийки май жуткандай болдум деп. Ары карап ыйлап, бери карап күлүп деген түшүнүк бар. Мына ошентип ары карап ыйлап, бери карап күлүп, дали болсо колчулук сезимдин негизинде кетишти деп айтсак болот.